Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев ооруп атат, а дагы кыйналды да кечечи. Мен экөөнүн тең уулумун да, анан өзүм атыман айтып кетким келип атат да, жоопкерчиликти алыпчы. Экөө тең, бирөө всенародно избранный президент Садыр Камчыбек Ташиев, кыргыз эл баатыры. Экөө биригип чек аранын маселени чечти, эч качан чечилген жок. Экономиканы канча өстүрдү. То есть мамлекет жакшы нуктап баратат, өнүгүп атат. Эми жумушта андай мындай түшүнбөй калгандар болот. Ошон үчүн мен чакырат элем өзүмдүн эки досумду, баары жакшы болот. Мен азыр 2 күндөн бери Кыргызстанда кичине саясий мындай резонансный иштер болуп кетти, ошону айтып кетким келет да. Кичине тарыхты айтып кетким келип атат. 2006-жылдары Кыргызстанда жаңы партия түзүлгөндө, бул партиянын аты «Ата журт» болгон. «Ата журттун» түптөгөн, түзгөн кишилер булар Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиевдер болгон да. Мисалы, биз, мен бир экинчи ряддарда тургам да, ошол убактардачы, алардын артында турганбыз. Анан мен калп болбойт, эч качан Садыр Жапаровго дагы и Камчыбек Ташиевке да эч качан мен өмүрүмдө калп айткан эмесмин да, бул менин принципим да. Анан түнү менен мен ойлонуп чыктым. Кечээ түнү урматтуу Садыр Нуркожоевич президентибиз адагы жана чечимден кийин жакшы уктабады да. Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев адагы ооруп атат, адагы кыйналды да кечечи. Мен экөөнүн тең уулумун да, анан өзүм атыман айтып кетким келип атат да, жоопкерчиликти алыпчы. Экөө тең, бирөө всенародно избранный президент Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев кыргыз эл баатыры. Экөө биригип чек аранын маселени чечти, эч качан чечилген жок. Экономиканы канча өстүрдү. Биз, мен алтынчы созывда депутат болуп турганда, биз 2 миллиарддан ашпачык бюджетибизчи, азыр расходный часть 10 миллиардка чейин чыгып кетти. То есть бул 5 жылда болуп аткан ушундай көрүнүштөр да. То есть мамлекет жакшы нуктап баратат, өнүгүп атат. Эми жумушта биз деле өзүбүздүн жакындарыбыз менен кээде производственный издержки деп коет да, андай мындай түшүнбөй калгандар болот. Ошон үчүн мен чакырат элем өзүмдүн эки досумду, баары жакшы болот, баарыбыз бир болобуз, астыга койгон максаттарды жетебиз. Экөө тең кыргыз элинин патриоту, экөө тең эл дегенде, журт дегенде ичип аткан суусун, жеп аткан тамагын тыштап чуркап кетет да. Ошон үчүн биз дагы парламент ушул күндөрү бөлүнбөй, жарылбай, бүт баарыбыз ынтымакта бир туруп койсок, мен ишенем, Кыргызстан кубаттуу мамлекет болот и бүт элибиз, журтубуздун турмушун оңдоп, баардык койгон максаттарга жетебиз депчи. Рахмат. Рахмат.